Саламатсыздарбы, мен 2500 сом менен үйдү шаяк бере турган оюнга жазылдым эле. Анан аркамдан туугандарымды жаздым эле. Эми ал адамдар акчаларды алып эч нерсе бербей эле жок болуп кетти. Бизден башка да көп адамдар жазылган болчу. Эми биз аларды кантип тапсак болот? Аларга чара көрүлөбү? Бул суроо бул анык алдамчылык да, мошенничество деп коюп атпайбыз, бул алдамчылык. Себеби мындай окуялар бүгүнкү күндө бизде көп орун алган. Жанагы квестра деген болгон, криптрейд деген болгон, айтор бул баягы сетевой оюндар да, бул адамдарды жанагы бир топ адамдар уюшкан кылмыш топтор, ушундай адамдарды ушу мыйзамсыз иштерге жасап, алардын акчаларын өзүнө сиңирип, алдоо жолу менен өзүнө сиңирип алат. Бул боюнча бир канча жолу даже кылмыш иштер, жазык иштер козголгон. Ошол бул боюнча атайын ошол топтолуп туруп жанагы арыз жазып туруп укук органдарына, милицияга, прокуратурага кайрылыш керек. Буга сөз жазасы бар. Бул жерде жана алдамчылык. Алдамчылык беренеси менен кылмыш жазык ишин козгосо болот. Биздин 4 бөлмөлүү үйүбүз бар. Балдарыма жөлөк пул алабыз. Эми силердин үйүңөр бар экен деп, балдарыбыздын жөлөк пулун кыскартабыз деп жатат. Мыйзамдуу жолун түшүндүрүп бериңиздерчи. Үйү бар экен деп эле жөлөк пулду төлөбөй коебу? Ол мыйзамда үйү бар деген жеринде үйү бар да, бир үйүн кошулбайт. Ол мыйзамда үйүнүн шарты, үйү жок, үйүң бар деп пособие чегерилмейт. Ал жарандын өзүнүн тапкан кирешесин эсептегенде, ошо кирешеден ашып калса анан пособие укугу бар. Ал үйү бар экен эмени кыскартабыз деген жер жок. Эгер үй особняк болуп жанагындай эки этаж, үч этаж особняк үй болсо, анда пособиега укугу жок болуп калат. Менин балам чет өлкөгө кетем дегенинен Акаами деген фирма балама виза ачып берем деп 1200 евро акча алган. Бирок ушул күнгө чейин виза ачып бере албай жүрөт же акчаны кайтарып бербей жатат. Келишим түзгөн баардык документтер бар. Прокуратурага кайрылсак, алар ана мына деп жатып, акыры өндүрүштөн кыскартып коюшту. Фирманын директорумун деген адам азыр Москвада экен. Биз эми кимге кайрылып, акчабызды өндүрүп алсак болот? Бул мен түшүндүм. Ал себеби прокуратура деген органына кайрылганда алар баягы баш тартып коюп туру да, кыскартып. Ал себеби анын жүйөсү менимче эме болуш керек жанагы. Бул жарандык тартипте дегендей да, себеби баягы фирма менен ошол виза ачам дегенде келишим түзөт, эки тараптуу келишим түзгөндө. Эгерде жазы жүзүндө келишимдер болсо, бул жарандык тартипте каралчу иш. Ошол муну сотко кайрылыш керек. Ошо кайсыл жерден, мисалы Ош шаарынан ошо шаар сотко кайрылыш керек. Район болсо районго сотко кайрылып туруп, ошол бир келишимде көрсөтүлгөн да, ал жерде жанагы ошол фирманын дареги бар, анын жетекчисинин аты жөнү дегендей, атасынын аты деген бар. Ошого эки тараптуу жазып туруп, жанагы жоопкер деп туруп, анан доогер деп жазып, сумманы көрсөтүп, келишимдеги баягы форс мажордуу жагдайлардын баарын көрсөтүп туруп, сотко кайрылыш керек. Сот аркылуу чечиле турган маселе. Мен эки балам менен ажырашып кеткенмин. Аялым менден алимент чегергени сотко берип, сот 200 000 сом төлөнсүн деген чечим чыгарыптыр. Мен ага чейин алимент деп акча төлөп жүргөнмүн. Аялым аны эске албаптыр. Эми мен Россияга барып иштеп келейин десем, карыз бар деп чыгарбай жатат. Өзүмдүн дагы 6 балам бар. Мени чет өлкөгө кетирбесе, мен кантип 200 000 сомду төлөп берем? Мен кимге кайрылсам болот? Биринчиден бул сот 200 000 өндүрүлсүн деп чыгарбайт. Бул демек бул бир канча жылдан бери төлөбөй келип топтолуп ошо алименттен качып төлөбөй качып жүрүп, эми качып жүрдүбү же башка шарттар болдубу, өз этмакчы 6 баласын багып жүрдүбү, ошондой шарт менен анан топтолуп калса керек. Ошон үчүн анан 200 000 туура мыйзам боюнча соттук буйрук чыккандан кийин алиментке сот аткаруучулардын өндүрүшүнө түшкөндөн кийин, аткаруу барагы ачылгандан кийин алар жанагы ыктыярдуу келип төлөп берүү деген сунуш берет. Сунушту аткарбаса алар албетте чет өлкөгө чыгууга тыюу салуу деген өзүнүн эмеси бар да, жанагы ограничение деп коет го, тыюу салып коет, чыга албайт. Аны качан төлөгөндөн кийин гана, же болбосо ошол аялы менен келишимге барып, мен макулмун мындай деген баягы эки тараптуу келишимден кийин гана чыкса болот. Эми аны туура түшүнүш керек. Мен түшүнүп атам, 6 баласы болсо мыйзам боюнча алименттин өлчөмүн азайтуу деген бар. Бирок ал алименттин өлчөмүн азайтуу деген сотко берип кайрылса болот. Бирок азыр ошол алименттин өлчөмүн азайтууда мына баягы азыркы мойнуна илинген карыздарды төлөп, же болбосо аял менен келишип туруп, анан кийин берүү керек да эми. Болбосо мыйзам боюнча бар, бирок жанагы алименттен төлөбөй коюудан баш тартуу, качуу деген мыйзамга каршы келет. Албетте аны төлөш керек.
Мен ош шаарынын тургунумун. Менин бир таанышым 2017 жылы 10,000 сом акча алды эле. Мен эч нерсе жаздырбай эле бере берипмин. Ошол күндөн бери ала албай жатам. Мен эми кантип өндүрүп алсам болот? Эми бул 10,000 сом эгерде ортосунда эки тараптуу келишим болбосо, андай иштерди бул укук коргоо органдарына кайрылса болот, милицияга. Мен бул жерде эми алдамчылыктын белгиси бардай көрүнөт да, себеби бирөөнүн ишеничине кирип жана 204 берине да айтат алдамчылыкта. Башка бирөөнүн ишеничине кирип, анын акчалай суммасын материалдык жактанага зыян келтирсе дейт. Ол алдамчылык деген сөз да. Демек, аны укук коргоо органдарына кайрылса болот, аны милицияга гана кайрылыш керек. Эми сот аркылуу чечүүгө бул жерде эч кандай негиз жок экен. Анткени деген ортодо жана тил кат дегендер, болсо келишим дегендер жок экен да. Ошон үчүн милицияга кайрылсын. Менин эки балам бар. Ата-энемдин пенсиясы менен жашайбыз. Аялым экөөбүз тең эч жерде иштебейбиз. Менин атымда 6 сотук жер бар. Мурда балдарыма жөлөк пул чыгат болчу. Кийинчерээк сенин жериң бар экен деп чыкпай калды. Негизи мыйзамда кандай? Ол жери кандай жер экен, үлүшкө тийген дыйкан чарбанын мүчөсү болгон жер экен. Эгер дыйкан чарбанын мүчөсү бол, үлүшү болгон болсо, пособие чыгарылат. Анын биз келгенде эле, жарандардан келгенде эле үлүшүң барбы, тапкан кирешиң барбы деп сурайбыз Фируза. Анын ошондо мынча сом алабыз деп эме кылса, зарплатасын эсептеп беребиз, ошо үй бүлөгө бөлгөндө ошо кымырын ашыкпаса анан пособие болуп калат. Бирок жери бар болгон болсо, действительно ошо дыйкан чарбанын мүчөсү болуп жери бар болгон болсо, үлүшкө эмес, эме пособияга укугу бар да. Менин аялым 3 баламды таштап кетип калды эле. 6 айдай жок болуп жүрдү. Эми келип менден талашып жатат. Мен балдарды бергим келбейт. Каалаган убакта балдарын таштаган аялга кантип балдарды берем? Мен кантип балдарды өзүмө калтырсам болот? Бул бүгүнкү күндө өтө көйгөйлүү маселе, татаал маселелердин бири. Мындай окуялар көп болуп атат. Туура андайлар болуп турат. Аны жолу бул сот аркылуу чечиле турган иш, ага сотко чейин бул жанагы социалдык коргоо бөлүмү башкармалык деген бар, ошол жерде балдарды коргоо бөлүмү деген бар. Ал ошол балдарды коргоо бөлүмүнө арыз менен кайрылыш керек. Баягы ошол атасынын жашаган шарттары боюнча, үйүнүн шарттары боюнча балдардын кароого мүмкүнчүлүктөрүн караш керек да. Алар өздөрү арыз менен кайрылса, алар жеринен барып туруп атайын корутунду чыгарышат, тараптарды сурайт, көрөт, текшерет дагы өздөрүнүн мыйзам чегинде корутунду чыгарып берет. Ошол корутундуну негиздеп туруп анан сотко берсе болот. Неме деп жашаган баланын, жаш жетелек балдардын жашаган жерин аныктоо, же атасында калтыруу же энесинде калтыруу сотко чечиле турган маселе. Эгерде сотто ошо мен мына үй бүлө кодексинде жазылган сотто ошо балдардын жашына да карайт да. Балдардын жашы эгерде алды чоңу 10 жогору болуп калса, 10 жаштан жогору болсо балдардын оюн угат. Эгер андай болбогон болсо ошол жерде сос педагог деген катышат, эгер мектепте окуса. Анан кийин жанагы балдар, жаш балдардынга психологдор деген барго, ошолор катышат дагы. Прокуратура органдары катышып ошо сотто чечет бул маселеничи. Сотто бүт жагдайларды карап туруп кайсы атасында ыңгайлуубу, баласында энесинде ыңгайлуубу деп сотто чечиле турган иш. Менин 4 балам бар. Жолдошум эч жерде иштебейт. Өзүм балдар бакчасында иштейм. Айлык майынам 5400 сом. Бул акча бизге жетпейт. Мен балдарыма жөлөк пул чыгарсам болобу? 4 баласы болсо эгер өзүнүн эмеси айлык майнесин бөлүп келгенде эмеден ашпайт, бирок жолдошунда тапкан доходун эсептейт. Себеби жолдош 8 метр квадрат атасы деген жери бар, атасынын тапкан доходу да болуш керек. Болбосо атасы иштебесе трудоустройствого кайрылып учетко катталып ол жерден бир неменин негизинде болсо ошондо эме болот, пособие укугу бар. Мен өзгөн районунун Мырзаки айылынын тургунумун. Мен жолдошум менен ажырашканыма 15 жыл болду. Ортодо 2 уулубуз бар. Биздин үйүбүз кайнатамдын атында болчу. Кайнатам каза болгондон кийин чоң кайнагам бизди чыгарып өзү кирип жашап алды. Мен азыр балдарым менен батирден батириге көчүп жашап жүрөм. Мен кантип эми үйдү алсам болот? Эми бул баягы менчикке байланышкан иш экен. Бул жерде жана мен түшүнүп атам. Эгерде жолдошум менен жашап жүргөндө нике заксы жок болуп, же болбосо нике заксы болсо дагы ошол атында ортодоку нике мезгилинде тапкан мүлктөр болсо бул жалпы мүлк деп эсептелет. Ал бөлүнүш керек мыйзам боюнча. Эгерде ошо нике закс мезгилинде эч кандай орток мүлктөр болбосо, маселен ошол үй да,
кайрынтасын атында болып, бирок чогу жашап жүрүп анан таарынышып ажырашып кетсе, демек ал жерде ортак мүлк деген жок да менчик ээси. Демек бул жерден эч кандай бир аракет кыла албайбыз, себеби менчик ээси ал өзү билет, ээлик кылууга, тескөөгө пайдаланууга укуктуу. Демек анын ошол үйдүн ээси кайрынтасы экен. Аны эч кандай мыйзамага жол бербейт. Каза болуп калса дагы ал кайнатасынын наследство по закону боюнча ал бул жерде каза болсо ал жерде эми бул тиги немеси жанагы биринчи кезектеки деген маселе бар да, биринчи кезекте жубайы болот, андан кийин тиги балдары, в том числе жана усыновлённый деген барго асырап алган балдары, ал жерде бирок аялдын тиешеси жок да. Эми аялдын тиги жанагы ортодогу балдары бирок болушу мүмкүн, эми ага ал уже биринчи кезек эмес да. Ал биринчи кезек ошол жанагы кайнатасынын жубайы, кайненеси, анан балдары. Менин неберем Россияда төрөлгөн, азыр Кыргызстанда окуп жатат. Биз Россиядан алган көйлөктү жоготуп жибердик. Эми бул жактан ала албай жатабыз. Россияга барганга шартыбыз жок. Эми биз небереме кантип көйлөк алсак болот? Небере Россия болсо жашаган жери боюнча по месту прописки ошол ЗАГСка кайрылат. ЗАГС болсо ата-энесинин паспорту, ата-энесинин ЗАГСы ошонун негизинде кат жазылат. Кат болсо биздин департаментке жөнөтүлөт, департаменттин негизинде Министерство юстиции ошонун негизинде Бишкекке на основании конвенция по правовой помощи бар, бир этот мамлекеттер менен бири-бирине жардам берүү боюнча ошонун негизинде көйлөк алса болот, бирок көйлөктүн алып келүү мөөнөтү узартылышы мүмкүн. Узартуу мөөнөтү 1 жылга чейин болушу мүмкүн. Өзүңүздү түйшөлткөн жана кызыктырган суроону аудио же видео тасмага түшүрүп, WhatsApp аркылуу бизге жөнөтүңүз. Тиешелүү адрестерден жооп алып беребиз. Биздин WhatsApp кызмат 0755 41 47 83.